Билимдүү жана жигердүү жаштар өлкөнүн эң чоң потенциалы жана үмүтү. Бул тууралуу президент Садыр Жапаров бардык региондордон чогулган 1100 баланын катышуусундагы жаңы жылдык балатада билдирди. Салтка айланган иш-чарага өлкөнүн бардык аймактарынан окууда мыкты көрсөткүчтөргө ээ болгон ар түрдүү сынактардын, олимпиадалардын, мелдештердин жеңүүчүлөрү, ден соолугунун мүмкүнчүлүктөрү чектелгендердин ата-энесинен ажыраган жана аз камсыз болгон үй бүлөлөрдүн, ошондой эле кичи жана улуу памирдеги этникалык кыргыздардын кызматтык милдеттерин аткарууда курман болгон аскер кызматкерлеринин балдары тандалып алынган. Бул балдардын жаңы жылдык балатага катышып отурганын көрүп, сыймыктанып жатканын айткан өлкө башчысы окуучулардын буга чейинки жеңиштери, жашоодогу ийгиликтердин алгачкы кадамы болушу керектигин белгиледи. Мамлекет жылдан жылга Кыргызстандын келечек муундарынын терең билим, татыктуу тарбия алышына бардык шарттарды түзүүгө күч аракетин жумшап жатат. Ага жараша билим алууга умтулган, келечектен көптү үмүттөндүргөн жаштардын саны көбөйүүдө. Президент балдарды мектепте эң жакшы бааларга окуп, ата-энелерин урматтап, мекенди сүйүп, ага ар дайым жан тартып максаттарына жетүүгө умтулушса, Кыргызстанга кошкон саламдары ошол болорун айттым. Президенттик палатага мени чакырганына мен абдан сүйүндүм. Бизге президенттик палатага директор апамдарга айткан экен, анан апамдар мага жарыялап, күндө даярдантып, бияка жөнөттү. Абдан толкунданып, абдан кызыктуу болду. Көп жерлерге барып, бул жер дагы өзгөчө экен. Башка залдарга караганда өзгөчө, кооз. Когда я был маленьким, моя сестра пошла тоже в Бишкек, президентская ёлка, а потом я тоже захотел, а потом только я был только на пятёрке я учился, а потом я тоже попал здесь, и мне нравится. Мен деген мурда деген көркөм айтуу окуу боюнча деген райондон биринчини, областтан экинчини алгам, ошол боюнча анан жакшы окуган боюнча деп айтышты.